ಮತ್ತು ಸದರ್ ನುರ್ಗೋಜೋಯಿಚ್ ಕಮ್ಚೆಕ್ ತಶಿಯಿಚ್ ಬಿಸ್ದಿನ್ ಅಜರ್ಕ ಅಹ್ವಾಲು ಸೋತು ಉತೋರ್ ಬಿಸ್ಮನಕಿ ಎರ್ತೆ ಮಿನಂಕಿ ಸಾತ್ ಜೆತಿದೆನ್ ಬಾಷ್ಟ ಎಲ್ದರ್ ಯುಜ್ ಉಷು ಜರ್ದೆ ತುರಾವಸ್ ಉಷು ಕುಂಕು ಸೋಕ್ತ ತುರಾವಸ್ ಎಶಿ ಗಿಸ್ದಿ ಜಮುರವಾಯ್ ತೆತ್ತಿಪ್ ಸ್ಪಾರ್ಕಲಾಪ್ ಎಶಿ ಗಿಸ್ದಿ ಜಾಪ್ ಸಾಲ್ಗಾನ್ ಎಕೆನ್ ಮೆನ್ ಯುದೆ ಓಲ್ಚುಮನ್ ಎಮ್ಚಾಸ್ತಿನ್ ಇಶ್ಲರ್ಮೆನ್ ಅಜಲ್ದಿನ್ жалан формачан адамдар келип эшибизди талкалап бирден эле сүйрөп сүйрөп чыгарып койду. Мен астынан эки артыман үч формачан адамдар эле мынтип лестницадан түртүп чыгарып койду. Суу алып алайын десем мени мындай жыпылдатышып эшигимди ачтырышпай маган тоскоолдук кылышты. Бирок мен өзүмдүн эмемен кайткан жокмун, потому что мен билем, что мага суу жетпей калса мен другой жерден. Это какой-то, говорю, пещерный век. Ну разве может так поступать государство со своими людьми? Мен 8 жаштагы неберем менен жашайм. Менин алды беремдин ата энеси мигранттар. Ушул үйдүн айынан мигрант болуп жүрүшөт. Мен 8 жаштагы неберем менен анан студент неберем менен жашайм. Аларды мен өзүмдүн бир тең туштарымкына, тааныштарым ушул соцсеттерден табышкан менин тааныштарым жазышты, биздикине алып кетебиз деп. Менин барар жерим жок үчүн мен ушул жерде турам. Себеп дегенде менин мен жалгыз бой энемин. Мен жалгыз бой үч баланы чогойтком. Улуу балам меники биринчи группадагы көз азиз инвалид. Мен ошол көз азиз инвалидди уул келиндин апасымын. Өзүңөр билесиңер, инвалид баланы чогойтуш өтө оор. Мен аларды окутуп, чогойтуп, үйлөндүрүп ушул 58 жашында ушул үйгө жеткем. Анан ушинтип түртүп эле чыгарып коюшту. Азыр мен барар жерим жок. Мен бир сумка менен ичинде болгону паспорт алганга, анан бутума ботинка кийгенге успеть эттим. Анан мен болбосо мен халатчан жүргөм. Драка идет. Смотрите, драка. Милиция избивает. Милиция избивает граждан, простых граждан. Мен 22-нчи жылдан бери ушуну көп ишик айтпай жүрчүмүн. Кошуналарыман дагы бир эки эле кичине мындай жакшы саналаштарым айтып жүрчүмүн. Мен 22-нчи жылдан бери менгиома деген маган диагноз коюшкан. Мен онкологияда учеттомун. Башымда ушундай образование бар менгиома деген. Иши кылып барар жерим жок менин. 15-нчи февраль күнү мен ушундай акыркы кадамым деп эметкем. Себеп дегенде неберелерим сабакта болчу. Мен ушул баары сыртта калып, мен үйдүн ичинде калып, мен 7-нчи этаждан өзүмдү боюмду таштайм деп ушундай эмеге аргасыз болгом. Ошондо ушул жердеги укук коргоо орган адамдары мени кармап калышкан экен. Мен ушундай стресске түшүп, мен ошол 7-нчи этаждан өзүмдүн боюмду таштайын деген кадамга да баргам да. Мындан кийинки дагы эмем белгисиз. Эши кылып айта албайм дальше. Кайка барарымды билбейм азыр.